Пакистандын медициналык комиссиясы Кыргызстандын медициналык окуу жайларынын бардыгын кара тизмеге киргизди. Себеби Кыргызстандан өткөн пакистандык студенттердин 90% Пакистандын медициналык кеңешинен милдеттүү медициналык экзаменден өтпөй калганы себеп болгон. Натыйжада алардын дипломдору Пакистанда таанылган эмес. Маселени билим берүү жана элим министрлиги медициналык багыттагы адистерди даярдаган жогорку окуу жайларынын ректорлору менен чогуу 28 октябрда талкуулады. Анда дээрлик бардык окуу жайлар эл аралык аккредитациядан өтпөгөнү жана мындан ары аларга көзөмөл күчөтүүлөрү белгиленди. Ошондой эле пакистандык студенттерге кирүү талаптарын күчөтүүгө чакырды. Окуу жайлар бул жана башка талаптарды аткарбаса, алардын лицензиясы кайра каралмакчы. Биздин маалыматтарга ылайык, медициналык факультетте окуган чет элдик студенттердин окуу акысы $4500 жогору. Элибизде инвестиция жана инвестор десе эле алтын күмүш казган компаниялар деп түшүнүшөт. Негизи эле инвестор деген эмне? Инвестор деген пайда алуу максатында капиталды бөлүп берген адам. Ошондуктан Кыргызстандын окуу жайына каражат салып окуп жаткан чет элдик студенттерди инвестор деп караса болот. Маселен, чет элдик студент жылына $4500 окуу акысын төлөйт. Андан сырткары жатакана акысы, же батир акысы, тамактанууга каражат бөлөт жана башка толгон токой акчаны Кыргызстандын экономикасына салып жатат. Алар салган акчадан мугалим айлык алат, соодагердин соодасы жүрөт. Эми чет элдиктерди көрө калып, тейлөө жана соода акысын 5 секундда көтөрө калуу тууралуу башка кеп. Расмий маалыматтар боюнча Кыргызстанда билим алып жаткан 8700 пакистандык, 9000ден ашык индиялык студент бар. Алардын көбү эл аралык университеттин медицина боюнча жогорку мектебинде, Ош мамлекеттик университетинде, Кыргыз Орус Славян университетинде жана Иса Ахунбаев атындагы мамлекеттик медициналык академияда билим алат. Бул убакытка чейин эле чет элдик студенттер полиция кызматкерлери тарабынан опузалап акча талап кылууга туш болуп жатышканын, индиялык жана пакистандык студенттердин коопсуздугу башкы маселе экенин, кыргызстандыктар аларга көбүнчө көчөдөн кол салып, ур токмокко алышып, тонуп кетишээрин же акча талап кылышаарын, бирок полиция аларды коргобосун айтып чыгышкан. Буга кошумча борбордогу батирлердин баасы чет элдик студенттер үчүн себепсиз эле бир нече миңге көтөрүлүп кетери баарыбызга белгилүү эмеспи? Эми салыштырмалуу түрдө Кытай жергесинде билим берүү сапатын жана кытайлыктардын чет элдик студенттерге болгон мамилесин айтып өтөлү. Кытайда чет элдик студенттерди көбүнчө контракттык негизде эмес, өздөрүнүн эсебинен грант алып окууга чакырат. Анын негизги себеби Кытай маданиятын жайылтып, Кытай эли жана жери туурасында башка өлкөлөргө жакшы таасир калтыруу. Кытайлык студенттерге салыштырмалуу чет элдик студенттерге көбүрөөк грант орундары бөлүнөт. Кытайлыктар бул нерсеге эч кандай ичи тардык кылышпайт. Чет элдик студенттер алар конок, көп болсо 4-5 жыл окушат, анан өз өлкөлөрүнө кетишет жана өз мекендерине кайтканда биздин мамлекет тууралуу жакшы ойдо калышсын. Ал эми бизден алган грантты кайра эле өзүбүздүн өлкөгө жумшап жатышат. Ошондуктан биздин акча бизде калып жатат деген позицияны карманышат. Мындан тышкары чет элдик студенттерге көптөгөн жеңилдиктер каралган. Ал эми биздеги Пакистан жана индиялык студенттердин коомдук транспорттарда катуу сүйлөшүү, колун шилтемелеп ишарат кылуусу жана коомдук транспорттарда алардын орун бошотуп берүү түшүнүгүнүн жоктугу жагымсыз жыты. Жергиликтүү тургундардын кыжырын келтириши мүмкүн. Бирок биз бардыгыбыз сабырдуу болуп, көп маданияттуулук шарттарында жашоону үйрөнүшүбүз керек. Андан сырткары чет элдиктердин акчасын алып окутканы жаткан жогорку окуу жайлар, мамлекеттик тиешелүү органдар бардык нерсенин алдын алып, өлкөбүзгө келе жаткан студенттер менен тыгыз иштеп, Кыргызстандын маданий, этикалык жактары менен тааныштырып койсо деле болмок. Демек, баары өзүбүздүн мамлекеттик системадан көз каранды. Жогоруда биз мисал келтирген Кытай жергесинде кирүүдө бир топ оор жана аталган өлкөдө билим алуунун астында Кытай жергесинин мыйзамдарын, баалуулуктарын сактайм деп милдеттеме алынган соң гана чет элдик студенттер өлкөгө киргизилет. Бул өлкөдө чет элдик студенттер динине, тилине, расасына, жынысына карабай коопсуз жана сапаттуу билим, Кытай маданияты тууралуу жакшы таасир ала алат. Ошондуктан биздин өлкөнүн экономикасы стабилдүү өнүгүүсүн кааласак, биз бардык нерсени өзүбүздөн баштообуз керек. Алар студенттерди кабыл алуу талабы, виза алуу процесси
саясий, аларды жергиликтүү этикет маданиятына адаптация кылуу, сапаттуу билим берүү, аларга жакшы үлгү көрсөтүү менен талап кое билүү, тейлөө ишиндеги баалардын жосунсуз жогору баасын контролдоо жана башка ушул сыяктуу иштер. Биз өз кемчилигибизди оңдомоюнча биз эч кандай жетишкендиктерге жана ийгиликтерге жете албайбыз.